Бүт кадр аким сакимне чейин президент келишип атпайбы? Мындай жок да, акимди жөнүндө премьер дайындайт. Текебаев ооба биз иштеткен биз деп айталды. Сооронбай муну айта албай койду. Мен эки президенттен жакшы билем. Эки президент менен ошол оорчулук кыйынчылык жүргөндө кошо жүргөн кишимин. Атамбаев мен саясаттагы досум болот. Экөөбүз дос болбой калганыбыз менен ал баары бир тарыхта менин досум жөнгөлөшүм болуп калат. Ошондуктан мен адахандарга окшоп красивый сүйлөп кээде мынтип кете албайм. Анткени менин билимим кармап турат. Алар законду билбейт. Пиар кылып сүйлөп кое берет. Революциянын локомотиви, бульдозору деп мага жаңы эле айтылган жок. 100 миллион доллар бар адам Кыргызстанды керек болсо бардык саясий бийлик өзүнүн адамына алып келип койгонго мүмкүнчүлүгү бар. Алдыңыздан азыр Курманбек Байкеев чыкса эмне деп айтат элеңиз? Ассалому алейкум, Курманбек Салиевич. Ден соолугуңуз кандай деп айтмак. Рахмат.